Заман экен, санариптештирүү болуп атат. Ошону ушул силерде платформа бар, ушул санариптештирүүнү ушу өзүбүздүн күчүбүз менен бир чети бул өзүбүзгө жасайбыз, бул на себе испытаем дегендей да. Анан эң кубандырып атканы ушундай билимдүү, илимдүү балдар бар экенин ушул университетте, бул абдан жакшы көрсөткүч. Анан ошол бүгүн биргелешип, ушул жакшы ниет менен ушул башталып жаткан долбоор ийгиликтүү ишке ашып, ушу келечекте шаарыбыздын өнүгүшүнө чоң таасир тийгизет деп мен ушул терең ишенем. Бүгүнкү ушул эл аралык стандарттардын эң баса белгилей турган критерийлеринин бири ошол любой университет ушул өзү жайгашкан мамлекетте, өзүнчө өзү жайгашкан региондогу мындай жергиликтүү бийлик менен кызматташуусу, ошолор менен бир маселесин чогуу бирге чечүүсү, ошол университеттеги окуучулар, университеттин потенциалы ошол биринчи кезекте ошол турган жерине, регионго пайдасы тийиш керек деген мындай бир эрежелер бар. Ошонун сиз баягы биздин мүмкүнчүлүктү пайдаланалы деп ушул нерсени баштап атканыңызга мен терең ыраазычылык билдирем. Буюрса, бизде ошол азыр эми айти багытында негизги басым жасап атабыз. Мындан башка дагы бизде классический университет болгондуктан, баардык тармакта адистер бар. Ошол кандай служба болбосун, кайсы тармак болбосун, баардыгына биздин мүмкүнчүлүктүн болушунча жардам берип, ушул Ош шаарынын өнүгүүсүнө бир салым кошконго аракет кылабыз деген ойдомун.